Кече күнү биринчи вице-премьер-министр дары-дармектердин баасынын өсүшү боюнча чукул жыйын өткөрдү. Анда бааларды убактылуу жөнгө салуу боюнча жумушчу топ түзүү тапшырмасы берилди. Саламаттыкты сактоо министрлигинин алдында атайын дары-дармек менен камсыздоо департаменти бар. Деген менен дарылардын баасын эч ким көзөмөлгө албайт. 575 сомдон башында алдык элек, азыр ошо дарылар бир 700 сом болуп калыптыр да. Мына ошо-ошон дарылар, элементарный парацетамол, 1-2 сомго, бирок разница бар. Мисалы, парацетамолдор до бар. Ондон болчу эле азыр 12-13 сомго чейин бир аз көтөрүлдү да, а так андай эле эмес. Коомчулукта айрым дарыканаларда дары жана медициналык ар кандай каражаттардын баасы өсүп жатканы айтылууда. Бирок расмий орган баа канчага жогорулаганы боюнча маалымат берген жок. Мындай кырдаалда ар дайым дары менен жашаган жарандарга кыйынчылык жаралган. Бир жактан дарылардын кымбаттыгы болсо, экинчи жактан кризистик кырдаал оор келүүдө. Мына сахар менен ооругандар, маалшо басматик менен ооругандар, инсулин алып аткан адамдар бар. Мына ошол адамдардын дары алуусуна, дарылануусуна, ооруканага жатууга өтө кооптуу болуп шарт болбой жатат. Мына биз 2 айда, 3 айда бир больницага жатат элек. Азыр больницага жаткан даже биз үчүн коркунучтуу. Дарылар кымбаттады, кымбаттаган үчүн баягы экономия менен эптеп оору күч алганда гана ичип, оору кой берген учурда ичпешке туура келип атат. Себеби азыркы учурда жумуш да жок. Дарылар кымбат. Өкмөт дары-дармектин баасын бир калыпта кармап туруу тапшырмасын койгон. Деген менен фармацевттер маселени өкмөт чече албайт деген пикирде. Анткени Кыргызстанда бир да дары иштеп чыгаруучу завод жок. 99% чет өлкөлөрдөн ташылып келет. Бир дарыны сырттан алып кирүү үчүн бир айдан 3 айга чейин убакыт керектелет. Адистер ушундай узакка созулган текшерүүлөр аргасыздан бааны кымбаттатып коёрун, экинчи тараптан контрабандага жол ачаарын айтышат. Бул жакка келгенде раптан ушкасы бар, сертификатсы бар, ал деген бир ай бир ай убакыт кармайт. Мисалы, 2-3 миллионго Россиядан заявка берсек, ошол дарыны аптекага сатышыбыз үчүн алып келип, аптеканын фотосун көрүш үчүн бир 3 ай убакыт кармайт. Аябай неме процесс да мындай жай. Эгерде өкмөт бааны бир калыпта кармоо аракеттерин көрсө, анда дүңүнөн дары ташыган фармацевттерге жеңилдик жаратышы керектигин айтышат. Ага карабай пандемия башталгандан бери көйгөй болуп жаткан дары каражаттары менен иштеген жеке ишкерлерге бир да жеңилдик же жардамдашуу боло элек. Келгенден растамашкасы бар, аны департаментке барып сертификат алыш керек. Ошол процедура бизге көпкө туруп калууда. Бул биринчиден, экинчиден биздин ушул аптечный системада иштегендерге өкмөт тарабынан өтө эле көп колдоо болбой жатат да. Борбор калаада дары каражаттарынын жетишсиздигинен дүрбөлөңгө түшүү башталган. Мындан улам бүгүн саламаттык сактоо министринин орун басары препараттар жетиштүү экенин айтып кайрылуу жасады. Ооруканаларда запас бар, анан кийин аптекаларда биз мына кээ бир аптекалар эми көпчүлүгү так бердиби, так бербедиби маалыматтарды билбейм. Алар боюнча чоң компания, фармацевтический компаниялар боюнча бизде маалымат бар. Бүгүнкү күндө жетиштүү керек дары-дармектер. Дары-дармектер боюнча эч кандай мындай паника, ажиотаждын кылышы кереги жок. Мына эртең калбай калат экен, мен баарын сатып алайын бүгүн деген. Кошумчалай кетсек, дары-дармектин баасынын өсүшүнө доллардын да түздөн-түз тиешеси бар. Анткени басымдуу дарылар чет өлкөдөн келет. Пандемия башталып доллар көтөрүлгөндө дары-дармектердин баасы 20-30% чейин көтөрүлгөн эле. Кече доллар 80 тыйынга жогорулаган, өсүү бүгүн дагы байкалды. Роза Акматжан кызы, Бахтияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош.